Канча жылдан бери бул оюнду ойноп жүрөсүң? 10 жаш убактымдан тартып. 10 жаштан 10 бери. жаш. Бул жерде азыр бул команданын негизи эле Жуңгодо эң мыкты булакчы сени деп айтышып атат. Айтсаң, Кыргызстандын жигиттери силерге кандай атаандаш болуп берди? Жакшы атаандаш бар. Кандай ойношот экен? Жакшы ойнойт экен, ол мыкты экен. Мындай тереңирээк айтып бересиңби? Мындай күч жааттан болобу, кайсы жактан, сенин артыкчылыгы, кемчилиги кайсыда экен? Ушу артыкка боло, ушу аттыла жакшы болуп калса, биз ойноп була алмайт экенбиз. Күчтүү бекен Күчтүү жигиттери? экен. Айтсаң, Кыргызстандын аттары баягы силердин аттарга караганда аябай эле айырмаланып турду. Эгерде силердикиндей аттардан бир эки ат болгондо, кандай оюн болмок? Биздикидей болсо, бизди жеңип кетет экен. Эгерде силердин атыңардын баардыгы Кыргызстанда болгондо, анда Кыргызстан силерге улак салгызмак эмес окшойт. Туура. Чоң чоң кеп койгон да. Биздин атларыбыз биздин сагызмайт экен. Жакшы атларыбыз. Аябай эле силердин бир күчүңүздү алып койгондой болду окшойт. Мыкты экен. Күчтүү экен ол. Аябай сени чарчаткан окшойт. Я чарчамайды деген анда, чарчамайды деген кол көтөрөм анда. Ар бир мусабака таң килип деп кол көтөрөм. Негизи эле Кыргызстандын жигиттеринин кимдери жакшы ойнойт экенин айтып бересиңби кенен? Кыргызстан Өмүрбек, Дастан, Аскат байке, Нуржан, дагы бир кайсы? Yana bir nima? Мен унутуп калыптым. Анан бизде дагы көк бөрү деген Махатла. тайгалганда оюнубуз бар да. Ха. Ошол оюнду дагы ойноп көргөнгө кызыктарсыңбы сен? Кызыкма эчтеме. Көрүп жүрөсүңбү ал Көрүп оюнду? Көрүп жүрөм. Кыргызстанга чакырса, барасыңбы? Барыбыз. Буюрса, 2026-жылы бизде көчмөндөр оюндары болот. Ошондо силерди күтөбүз анда. Макул, Биздин барыбыз. да оюнду ойноп кетишиңерди каалайбыз, э. Макул, рахмат. Чоң рахмат баарыңыздарга. Рахмет, рахмет.